Эски кырым татар эвлеринин дуварлары, керамет дамлары. Булар элбетте бызым сөз келимелер иле тариф этилмейжек дүлбер ватаныбыздын бир кысымыны акс этмектелер. Ялыңыз олар, бу мухаддес топуракларынын асыл халкы, кырым татарларынын баглы олган вакыя адиселеринин акыкый шаатлары олдылар. Чок ипранган дивар ве ташлар, керамет парчалары, көз яш токи. Оларны гам ве кедер сарып алды. Ләкин тилсиз табиат, тарихи абиделерге чеверилген бу эвлер, индемейлер, сусып турмакталар. Сен олмасан, азиз халкым, кем корчалар шавле сачар йолума? Сен олмасан, бульбул конмас, калем туткан колума? Сен олмасан, кем парчалар юрегимнын бузларын? Сен олмасан, ушурум мен, узларым? Сен олмасан, йолда, изде, калтырарым, сызларым? Сен олмасан, ерде калмас, омур билля, ызларым? Сен олмасан, ким эшитер, ватан деген сесымы? Сен олмасан, мен ольген сон, кем хатырлар неслимы? Сен олмасан, не ай догар, не таң атар дүнеда? Сен олмасан, не ватан бар, не ана бар, не баба? Сен олмасаң, не Ялта бар, не деңіз бар, не ада. Сен олмасаң, яңғырамас ерде көкте ерларым. Сен олмасаң, янсын батсын фелекетлі шоқырым. Сен олмасаң, азиз халқым, кімге керек бұ дүния? Сен олмасаң, эй гүзелім, оқсызым мен Қырымда. Мар күркөйүндө жол бою кеткенде, сокактагы эвлер, кора ве бүкүлген куюлар кечмишини хатırлатып, узак түшүнчөлөргө далдыра. Эвелезелден мар күр кичик кой эди ве мында тек 4 сокак бар, амма айны олар көйлөлөрүнүн аят темелини, эсасыны тешкил этмектелер. Бүгүнкү күндө Маркур көйүндө 78 корантай жашамакта. Туган жерлерге кайткан кырым татар айлелеринин сайысы эсе тек 28-ны тешкил эте. Амма буга бахмадан инсандар бирликте жашап, көйүнүн ан-анелерин сакламак, унутмамак тырышалар. Мына бул көйлөр жыгылышына чок вакыт жапмак керек. Эр бир жаштар кемек керек, өзүн тарыхын билмек керек. Да, мына бүгүнкү күнүбүз ажыныклы. Маркурде бу бүйүктен бүйүк кой оган. Бакын а кадар чыккалып келип, бу койну билмек керек жашлар. Биздерден өтмек керек уларга бирши-бирши. Биздер өткүзмөй билмейик. Ночун шинде земан пек агырлашты. Биринчиде дин артына кетип башлады. Экинчиде тил артына китти. Үчүнчүде неме миллеттин сакланган биринчи тил, дин, адет. Шинде 70% адамдар русча лафете. Бу тилин не деп таныган билмейм буларын. Эн ярамай халкын тили, бу русларын тили. Кайырдан жашайыш курмак керек. Кайырдан эпсин тизмеге керек. Яшларын огретмек керек, ана тилде лафетмеге, дин күтмеге. Тек Аллахымыз ярдым этсе, Алланын ярдымы иншалла бир шей болар. Ажайып койчик. О кичик олганына бахмадан гайет чок, тек оңа айт хусусиет ве тылсымлы икеелерден ибареттир. Келиңиз койнун пейда олувунен таныш олайык. Бу хая сөйөр хая. Ау ялпак хаядан озен хая. Чоктан берли. Ну эвел миңлерден жыл эвел бул жерлер бутун суу эди. Байырлардын төпөсү Төпесінде алқалар бар. Башта су олғанда, деңіз олғанда, пароходларын келіп алқаға іліштіре еділер. Сон, әвелкі пейғамберлерімізіні ауы ташылар емшақ еді деңіз олғанда. Аяқ езілері де қалған. Олар қатып қалған. Енді оның археологлар бақса, таныйлар.
Эвел эзелден мындаки көй сакинлери өз бакчачылык, айван асравчылык менен огурашайт элер. Элбетте бүтүн улган сыжаклык ве севгисинен япылган иш шымды көйдө жашаганларынын тек хатыраларындадыр. Берекет жок болуп эди. Бакчалар толу берекет. Алма арматын өзүн союн истейсин. Айтам да, ана оны жакшы көйүмүздүн калкы кемизли ерлер. Бар кеса проскутет ерлер, кузде да проскутет ерлер. Мен бабам бригадир эди да биледи уларын. Ана башлап пишкен сон төкүлө да төкүлгөн максулларын жеп, ал жерде бир зейнет дага деген жерде анда жолуплар бар эди. Жолупларга кетип, агач токмаклар менен догерлер онун сон балабан пресс бар эди. Догулгенин пресске коюп чыкедилер. Шырамыз шырас чыкты. Ондан петмес кайнат эдилер. Эвел эзелден биздин кар баба кар деделерибиз мына бу дагларны калировать этип, чешип түрлү емиш диреклерине калировать эткендер. О бир кас жылдардан соң о калированный диреклерден мевалар армат, алма, шефталя, эрек, оле диреклерин калировать этип, в общем, халклар барып шо эркезин өзүн шайыр алган. От шайырлардан барып халклар өзлерине емиш жей экендер, а бөлежине бош жерлерге огород сатышат экендер. Эркезин өзүн шайыр бар экен. Только у чайырларын адларын мен билмейм, адамларын адларын да билмейм. Эркезин ады фамилиясынын чайыры бар экен эвелден. Мындаки инсанлар гүлдерин де өстүрөйдү, жапракларын жыйып шаарларга жолдойдулар. Анда эсе алардан мис кокууларын жапайдылар. Амма милетибизди агыр алга кетирген совет акимиятынын саясаты эр шейни деңиштирди. 20-нчи сенелери ачлык ве коллективизация деварынын баскысы нетижесинде койнун эалиси жан куртармак максады менен атта муажирликке кетмеге мажбур болду. Суни өткөрүлгөн ачлык акыбетлери маркурлилер үчүн мушкул болду. Ерли сакинлеринин билдиргенлерине көрө тахминен бу койдо 300 инсан өлдү. Атта коронтолору менен бирабер вефат эткендер да чок болду. Вот 80 эсе 24 апрелде бабам кулак эттилер. Биздер мындан 5 бала артынан Донскойго кеттик. Жашама 3 жыл мезалыкта жашадык. Үйсүз. Бабам таш бүчтө, үйүндө кулак 7 жыл, 10 жылда отуруп келди. Вакыт кечти. Энди өз коронталары үчүн чалышкан көйлүлөр өтмөк ве да чок зенгинликлерден марум калдылар. Мына колхоз келди, совет үкмөтүнүн курган несинде калкын яңгыз берекетин алдылар. Калкын нашей жанын түшүнмөйт алар. Ач иште мысыр болдой көрпөсү, огородларыбыз 15-20 сөтүк жерге сачып, мысыр болдой асырап, ун асырап, унен шорап шырып, унен жашай эдик. Бизге кимсе бир капчик бермеди. Ауле эпси анам, бабам кубетле бүтүн миннетибиздин кубети ауледе китти. Айда жең башлады, жеңлерде чекиштик. Бул дагларыбыздын ичи партизан толду, эпсине ашау керек. Суру-суру улар дагдан түшө, бер ашау. Биз өзүбүз асылык чекебиз. Кундуз немселер келип жүрүп китти. Умумен алганда 2-нчи жан жеңкенде бу койдон 200 инсан кетти. Эч бирисі туган жерлерине кайтмады. Койде бир мектеп, уджами ве 2 мезарлык бар эди. Совет үкмөтүнүн колуна түшкөн соң бүтүн курулган ханелер тез вакытта дүйнө жүзүндөн силинмеге башланды. Ватандашларыбыз эсе тамыр аткан жерлерден сүргүн алындылар. Чыгардылар биздин 44 сене түштүк Кострома. Мына эпмиз. Костромада 40 это 48 сенеси рахметли бабам таптык туладан. Яза. Сон бабам эле военный. Сон келип алды биздин тула 48 сенеси. Ну мен татам бар эди. Кардашым бар эп саштан өлдүлөр. 46 сенеси. Биз калдык анам менен рахметли анам менен
2 tane kaldık sak. İte Ural'dan dağdan kaça kaça öyle taptık işte. Mana bu teritoriya mezarlık edim ben bilim. Mana bu caminin kolgamı bütün mezarlık edi. Taşlar da tapıldı. 44 senesi bizlerin köyden çıkarğan vakti mana bileşini bütün bekledi abın kenarı. Mezarlık edi anamlar aytadı bu anda basman malları dep. Son ana onda tepede özün çetinde bar edi mezarlık. Anda da şimdi opşı kazaklarla beraber anda kazakların da kömeli şu mezarlık. Şükür bar mezarlığımız bar oksek yakşı yerde. Поляна пек мераклы, ама эвели зелден бу койнун ады Маркурады. Көргөнүңүз кебе бышымды койнун мерекезинде болунабыз. Бышымды мында тек дурак ве эски жамы сакланып калды. Эвели зелден эсе мында да мектеп бар эди. Мына бу ташлар олган жерде турайды бир мектеп. Айны бында кой балачыклары тасил алайдылар. Elbette cenk ve sürgünlük kimsenin acımadı. Ama bizim batır halkımız dayanıp, bütün rast gelgen kıyınlıklar üzerinde başlarını egmeyip geçtiler. Ve kene ana toprağına kaytmağa başladılar. Yerli sakinlerinin tanış olgan vakitta, biz bir sınıfta okuğan iki arkadaşka rast geldik. Olar kıyın ayatının bir sırada öz balalığını hatırlaylar. Biz okuyevik, yakşı, pek yakşı okuyevik, men atlisin sayedim. 4 класс оқыдым, оқылызға ұштырдылар. Оның жин чықты, ғайып олды кетті оқылымызды. Оралға көштік, Касырымызге обласқа өзеге көйіне бар түштік. Анда мектепке башладым, білген дәрсілерім. Оқиым, мен о дресін білем. Оқиым, маған интересін олды. Оның мектепін ташладым, жайыл қалдым. Балаларымызда мектепке келедік, байрамлар оғана мектебінің азбарына toplaşıp oyna yerler, Kur'an töpedik. Çok şiirçikler aytkanlar oluyordu. Çok şey oğlu tüyaptın bir ne yaşasın. Ne, Stalin arkas yaşasın. Bir oyun oynayordu. Stalin yaşatıydık. O kadar vakit devamında görüşmegen, evelleri ise en yakın dost olgan insanlar bugün kene kubançlı bağlılığını geçirgen yerde görüştüler. Bu bakt değil mi? Şıkırımın taş toprağı yüreğime dağı. Суф аятынын темелидир. Суфсуз инсан атта бир нефес алып оламаз. Эвели зелден де биздин аждатларыбыз сууга буюк эмиет, диккат айрайдылар. Суунун темизленмек суннеттир. Биз көйнүн чешмелерин тапмак үчүн сухаклар бою кездик. Ама ажайып шей, атта бир чешмени раст кетирмедик. Шашмалап биз кене көй сакинлерине ашыктык. Меселе эсе бойле чезилди. Чешме жок эле биздин көйдө. Бу көйдө любой yerin kas suu bar. Bunda çeşme bir şey gerekmiyor. Bunda herkesin kapısını okunu, herkesin evvelden bar edi kuyuları. Bunda da sular koz yaş gibi temiz. Bir zaman bundan su bitmi kuyulardan. Маркурга кайткан ватандашларыбыз куюларыны кене темизлеп, оларны жашатмага башладылар. Бу иште эсе оларга махсус программаны азырлаган инсанлар жардым этелер. Ана мен өзүмүздүн мааледе 2 дане куюу темизледим. Дажанда немесе бар, табличкасы да бар. Яптым, бастаны чистил, эпсин яптым. Бүтүн көйлөргө эле указание келди. Yüksek kayalardan akkan tatlı şırın suvu şıfalıdır. Bunun hiçbir kolunun şubesi yok. Belki de bir vakitlarımında yürgen peygamberlerimizin ve kaldırılgan izlerinin bağlı. Her şey Allah'ın kolundadır. 2006 yılda anam karşı olgan idi. Anam bu koylu, markurlu. Ayakçı turamaydı. Burkun bana aytkan. Qarqar çoxraqın suun içmək istəyim. Düşündə görgət işte. Niyyət etkən oğlum alıp gedəgən. Sonra mən balçadan qayıtqan son barınım qarqar çoxraqqa.
Su aldım işelerge. Balsana al varıp anam kuvandı işte uz 4 gün içinde yavaş yavaş kıbırdap ayakta turgan işte. Бүгүнкү күндө кой сакиндери иш кыдырмак үчүн я да шаарларга кетмеге мажбурлар, я да бостончулук ве айван асравчылык менен огурашалар. Койну кайрадан тиклемек үчүн чок вакыт ве күч керек, ама кырым татарлар иштен коркмайлар. Шымдыки вакытта биз өз аятыбызны автобуслар ве машиналарсыз тасаввур этип алмайбыз, ама бу ажайып койнун ичинде атта эшеклер де бар. Бу менин эшегим. Ады Чолли. Чолли. Мында бар. Мен ундан пичен ташыйм, одун ташыйм. Арабасы бар. Бал курттар кеби чалышкан маркөрлөр албетте эр шейни Аллахтын эмерине таянып япмакталар. Ве кайтарылган жаминин бинасы койлулерінің айры ғурурудыр. Бу йыл Маркур койында кечирилген көрүшүнүн эсас хусусиеті шунда ки, бу туплашып ялыңыз көрүшүп, чохлафлар, хатырлавлар, оюнлар ве емек дегіл жамиде дуа шекелінде кечирилді. Маркурнун рахметли олган эвлятларынын рухлары аңылды. Сак калганларга исе саглык селеметлик истенилді. حسبنا الله ونعم الوكيل من يئيم المولى من يئيم النسير على كل شيء غفرانك ربنا وليك المسير سبحان ربك رب العزه عما يصفا وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين رزقنا الفاتحه بو جامن кайтарып алынганына тамам 7 жыл 8 күн мына постановлениесы совет министрин постановлениесы Нури эфендиге. Ама элбетте мында да бир сыра маниялар раст келмекте. Уйкен неселимиз базы бир шейлерине кабул этип уламай, чунки олар кадими Кырымда Кырым татар адетлери боюнча тербие көрдүлөр. 3ке 4ке бөлүнүп, бир жамиде 3 түрлү, 4 түрлү намаз кылына. Бу не демек? Бу витан 1805 сенеси Кырымда 1555 тане жам болгон. Бир жамиде 2 түрлү намаз кылынман. Эки түрлүдө бир-бирин жамиге кирген соң имам наз этсе оле кылмак керек. Гунак, башка түрлү кылмак. Биздердин бир дана мескепмиз бар татарлардын. Йыл-йылдан бу койде койдошлор көрүшүүлөрү өткөрүлөрүк, бузум картына карт бабаларыбыз койнун тарыхы ве узак өмүрү акында тариф этелер. Яш несилди артта калмай, эждатларынын топуракларыны зиярет эте, эр шейнен мираклана. Эң кичиклери де даалап этмегендерине бакмадан, бу ань-анени девам этмеге азырлар. Бизлерден кайры бизге кимсе өз тарыхыбызды догуру шекилде жазып бермес. Ве мында буюк мисулиятлык албетте яш тетикатчылар, тарыхчылар, этнограф ве ожаларга түшө. Чунки эверги жашайышыны, көйлөрүбүздүн жанланмасыны жашатажак яшлардыр. Бу көйдө догулду ве осту менин битам Умие, анамын анасы. Сүргүнлүктөн соң улар кайтылар Кенеде бузун ветанымызга кырмыга ве ундан белли кете буле койдешлер көрүшүбү ве мен пик бегендим бу жерни пик бегендим пик дулбер мында кыммын маркур көйүндөн догуду картылар келсинлер мында эсини чакырайын. Этрафта жерлешкен өз дүлберлигинен айретте калтырган ялпак ве суюр каялар исе келген мусафирлерине эр дайым селемлай ве беклей. Элбетте тек олар бизге акыкый тарыхыбызны билмек үчүн жолдорун ачыклайжаклар. Олар ве эскиден калган садык кырым татар эвчиклерибиз. Эвлер исе дешетлик күнлери вакытында санки хасталанып, бир тараптан бүкүлдүлөр. Ама йыллар кечтикче ана топурагына сайыплернин торунлары ве олардын баллары кайтканындан соңра олар кене жанланды. Кене капыларын ачмага азырлар. Я бизлер туган көйлөрүбүзгө барып, туган капыларыбызды ачмак азырмызбы? Бу суалге эр бирибиз жооп бермек керекмиз. Маркур көйүндө эсе балалар ве торунлар өз тарафынан эвлерине бакып, көйдө калган кырым татар алеметтерин саклап турмакталар. Бизлер де олардан орнек алып, көлөрүбүздүн тарыхын кайтармак керекмиз.